Бир адамдын акысын жеп алган болсоң, мисалы үчүн, бир адамдан алдап же коркутуп 1000 сом алып, ал акчага үйгө тамак аш алып келгенсиң дейт. Жегеним арам болот, бирок бир жумадан кийин кечирим сурап, акчасын кайтарып берсең, кандай болот? Ичиндеги жеп алган тамак адалга айланып кетеби? Арам жесең, дуба кабыл болбойт дейт го дейт. Ичиңдеги тамак эми сиңип кеткен да, кете турган жеринден бир жумадан кийин айланып кетет деп этикад кылабыз, эгерде кечирим сураган болсо. Бирок ар бир кемчиликтин өзүнүн кемчилиги болот да, урматтуу бир тууганым. Бул ушундай 100% халал да эмес, баары бир таасирин тийгизди, башка болду, башка болду деген сөз келип чыгат. Ошон үчүн этият болуш керек. Бул тооба кылган, ошол күнөөдөн кутулуп атабыз, бирок анын таасири кала бериши мүмкүн. Ууга окшоп. Ууга окшоп. Бир адам мени коркутса, мен милицияга арыз жазсам, кийин кармалгандан кийин коркуткан адам келип, «Кечирип кой мени, мага тосмо арыз, встречное заявление жазып бер» деп акча берсе, ошону алса болобу, адалбы дейт. Бул адал эмес. Эмнеге адал эмес деп айтабыз? Эгер адал десек, адамдар бирөөгө тийишип, таяк жеп алып, арыз жазып, анан кайра тосмо арыз жазып, ошону менен жан баккандар толуп, билесиңер, ушундайлар, ушундай кыздар бар, мени зордуктап койду деп, анан арыз жазып, ушундайлар гезиттен окуп атабыз. Баштан баштап кесиш керек туура. Бирок кокустан болуп калса, элге жайрай кылбай, башка кылбай, эми ушундай болуп калды, балдар жетим калды, эми арызыңды алып кой, кой, ушундай кылалык десе, анда бир жөн негизи. Бирок ушуну кесип кылып атат адамдар, ошон үчүн биз муну болбойт, арам деп айтабыз да. Ооба, садду зариа деген эреже бар бизде. Садду зариа деген эмне? Бул келечектеги көп ызы чуунун, бузукулуктун алдын алуу деген. Мисалы үчүн, динибизде, шарият боюнча аялдарга машина айдаганга тыюу салынбайт. Бирок аялдар машина айдаган болсо, алардын зыяны көбүрөөк болот экен. Эгерде жанагындай тайгаланып кетсе, аялдар дароо эмне кылат экен? Газды басып берет же тормозду басат экен да, кыйкырып, ролду кое берип, бетин басат экен. Коркуп кетет. Коркуп кетет экен аялдар, мисалы үчүн. Анан сөгүнүп баштайт экен. Эркектердин баары сөгүнөт, ошондой аялдар да сөгүнүп, кычырап келип, анан жинин күйөөсүнөн чыгарат. Андан дагы жаманыраак, төбө баштап кетип атып, машина бузулуп калса, анын машинесин ким оңдоп берет же өзүн оңдоп коет, ким эмне болот, кудай сактасын. Ошон үчүн ошондон келе турган, алдын ала келе турган зыяндарды алып, шарият тыюу салат да. Бул садду зариа деген сөз алдын ала тосуу балени деген маани. Ошол сыяктуу жанагыдайды биз айтабыз, болбойт деп айтабыз, анткени ошондойго өтүп кетет. Балени баштабай жөнөтүр. Балени баштабай жөнөтүр деген сөз ушул. Эжемдин кызы үйдө, бирок шаардын ичинде болсо, маршрутка чыккандан көрө өзү ишине барып келе турган болсо, бала бакчага алып барып келе турган болсо, анда ал жакшыраак. Маршруткага түшкөндөн көрө, жөө жүрүп элге көрүнгөндөн көрө өзүнүн унаасын. Бирок күндүздүн күнү шаардын ичинде, алыс жерге эмес, бузулуп калсаң, келе каласың же башка бир нерсе ушундай. Ошондо дагы караңгыда чыкканга болбойт машинеси менен, анан Токмокко же Кара Балта бир жактарга кетип калганга болбойт, аяка алып барып келишиң керек өзүң.